Могул жерде мактоо баракчасын бар экен, кимге экенин билбейм. Эмгекчил айылынын жаштар уюмунун төрагасы Жолдошев Айбекке сөз берип коелу. Ассаламу алейкум, урматтуу көк бөрүчү сүйүүчүлөр, бүгүнкү байгенин жеңүүчүлөрү, баарыңыздардын байгеңиздер кут болсун. Анан ушул жерде мыкты оюнчу дейт. Нарын районунун көк бөрү федерациясынын президентинин тарабынан уюштурулуп жаткан мыкты оюнчу Шаршанбеков Адылбек мыкты оюнчу деп табылды. Финалга. Ай, молодец, баракелде, баракелде. Чынында кыйын жигит экен, оюндан көрүндү. Буга эч ким эме каршылык кыла баракчасы албайт. Жана 1000 сом сыйлыгы. Кол чабуулар жүрөбү, кол чабуулар! Ай, баракелде! Жеке Русландын атынан да мына 1000 сом өзүнчө. Ай, баракелде, баракелде! Сүрөткө түшүп койгула, сүрөткө түшүп койгула. Акыбай экен. Көрмөсө. Сөз көп тапшырып коюң. Школьник дейт. Ай, молодец, молодец! Мына, баракелде! Атың менен келип, сен дагы сүрөткө түшүп бер. Жакшы, эң сыймыктанчу аттар, биздин аттар, балдар баары тең. Баарыңарга силерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ооруң кут болсун, аман бол, бар бол, ден соолукта бол. Кыргызымдын нарынын, кыргызымдын нарынымдын атагын алыска чыгарып жүрө бер. Атты көргөз, аттан болуп атат кептин баары, эй. Ошол көк бөрү федерациясына демөөрчүлүк кылып, ар дайым эле каякта болбосун ушул киши жүрөт. Анан ушул кишиге дагы сөз берип, ошол киши эмесин, мактоо баракча бар экен, кимге экенин билбейм, ошол киши тапшырып берип койсун. Кейки байкеге келиңиз, Кейки байке. Туугандар, баарыңыздардын жеңишиңиздер менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, каймана аты менен Кеки деп тааныйбыз. Атак чын аты Марат. Ошо Нарын районунун көк бөрү федерациясынын президенти тарабынан уюштурулган оюнда демөөрчүлүк кылып жана колдоо көрсөткөн, жана ошондой эле судьялык кылып, жана ошондой эле тартипти кылып, качан болбосун Нарын районунун көк бөрүчүнө чоң салымын кошкон, ардак мактоо баракчасы менен сыйланат Исмаилов Марат агабызга уруксат бересиз. Ай, молодец, Көк байке, Көк байке, ар дайым эле ушинтип эле жаныбызда, жаштардын жанында жүрө бериңиз, аман болуңуз, бар болуңуз, оорубаңыз. Сизге чоң рахмат. Сүрөткө түшүп берип койгула, сүрөткө. Экинчи. Ногой бер. Эй, кел. Азыр могу жерде өзүңүздөр тааныйсыздар, аттын кашкасындай тааныган менин досум. Эмгекчи Нарын областына караштуу чоң улакчылардын бири. Өзүңүздөр билесиздер. Сыймыктанчы бала. Ногой досум, кел, өзүң сүйлөп, могу жакта бир орунга өзүң тапшырып кой. Ассаламу алейкум, баардык көк бөрүчүлөр жана көк бөрү сүйүүчүлөр, болельщиктер, баарыңыздарды куттуктайм. Байге алгандар, байгеңиздер кут болсун. Баары тең жакшы оюн болду, бөлөсүнөн сырткары чыр болгон жок эч кандай. Ынтымакта оюн болду баардыгы. Ушул жерде жакшы оюн көрсөткөн үчүн төртүнчү орунду алган үчүн Жалгыз Терек командасы келип конушту. Ай, красавчик, Жалгыз Терек. Жеме кыйкырып койгула, молодецсиңер. Эң чоң жакшы оюн болду. Төртүнчү орун 7000 сом байлык бар экен. Жалгыз Терек, акчалай сыйлык, акчалай сыйлык. Молодец. Жеке мен өзүмдүн атыман аябай аракет кылып оюн көрсөткөндүгү үчүн өзүмдүн атыман 1000 сом сыйлык. Ай, молодец. Белгиле. Андан кийинки. Үчүнчү орунду Кыргыз Нарын районунун Көк бөрү федерациясынын президенти, Эмгекчил айылынын тургуну Жумалиев Руслан Зарипбековичке сөз берип коелу. Туугандар, уюштуруу жагы аябай жакшы болду. Эң биринчиден ушул уюштуруу жагын уюштуруп берген Эмгекчил айылына жана ошондой эле Коопсуздук кызматына жана ошондой эле биздин коңшу Нарын районунун Теңир тоонун жашоочуларына, баарыңыздарга терең таазим, аябай ыраазычылык билдиребиз. Өзүмдүн жеке атыман жана ошондой эле эмгекчил жаштардын атынан ыраазычылык сиздерге. Азыр уруксаат берсеңиздер, үчүнчү орундун местасын тапшырып коелу. Нарын районунун Көк бөрү федерациясынын президенти тарабынан уюштурулган оюнда Он Арча айылы Көк бөрү федерациясынын үчүнчү местасын алганга тапшырып коелу. Ай, баракелде, баракелде! Экинчи. Ай, молодецтер, молодецтер! Экинчи. Мына сүрөткө түшүп коелу, бир чырк этме. Атың менен болобу, кимиң менен болот, сүрөткө түшүп койчу бир жаркылдап президенттин жанынан. Мындан кийинки сөз экинчи орунду тапшырууга. Байгесинин фонду канча болду? Үчүнчүгө канча сом бердиңер? Үчкө 15 000 сом алыптыр. О, акча кут болсун. Жакшылап бөлүшүп алгыла. Экинчи орунду тапшырып коюуга биздин Кеки байке, келиңиз, экинчи орунду тапшырыңыз. Бир туугандар, 2 күндөн берки эң сонун оюн болду. Ушу келип, кыштын кыраат чилдесине карабай ойноп бергениңиздерге чоң рахмат. Ушу кыргыздын жигиттеринин ден соолугу бекем болуп, эртеңки шайлоо ынтымакта өтсүн, эл журтка тынччылык берсин. Жалпы баарыңыздарга чоң рахмат. Эми экинчи орунга жеңип келип аткан Аян командасы. Диплом, грамота, медаль, анан 20 000 сом. Тилек, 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 тилек. Ай, молодец, кичине демөөрчү кылып койбойлу, коштоп койбойлу. Ай, молодец! Орун кут болсун, эң жогорку деңгээлде, эң татыктуу, эң жакшы оюндардан болду, эң жакшы калыс так даана өттү. Келиңиздер, артка туруп койсоңуздар. Кел, кел. Ушул жерде биринчи орунду алган үчүн Кара Жылга командасынан Тилек байке, Сарыев Тилек байке, Азамат байке, кел койсоңуздар. Ушу команданын тренери, билет, капитаны. Команданын түптөгөн байкелер ушулар. Ай, баракелди, кичине коштоп коелу, эмне бере атабыз? Орун кут болсун! Орун кут болсун, жигиттер! Ай, молодецсиңер, мына команданын жигиттери, байкелери, советниктери. Ай, молодецсиңер, орун кут болсун, орун кут болсун. Татыктуу, татыктуу болду, даана так болду. Оюнда да көрүндүк. Оюндун ар бир оюнда кылдаттык менен эң жакшы, эң көп улак таштаган ушул жигиттер, ошон үчүн биринчи орунда ушул жигиттер. Ай, вале! Нарын районунун Көк бөрү федерациясынын президенттин тарабынан уюштурулган чемпионатында биринчи орунга Тынымсейит командасы Кара Жылга ээ болду. Жөн эле сүрөткө түшө бербей, бир колду көтөрүп сүрөткө түшүп койгула. Байге фонду биринчи местага кубок, медаль, автоунаа. Ай, вале, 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 тапшырчы. Сиздердин уруксатыңыздар менен капитан командасына тапшырып коеюн. Ай, бали, баарыңыздар шампандан аттыргыла, мына чачылгыла, чардагыла, эс алгыла, отуз сиздердики. Баарыңарды утушуңар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Утуш деген баарыбыздыкы. Деген утуш Нарын районунун утушу болду. Машинанын тех паспорту. Машинанын тех паспорту, ачкычы. Машинанын кирген, Россиядан кирген документи не оформленный, сразу оформить этип аласыздар. Жана ошондой эле машинанын ачкычы. Далее мына жеңиш деп ушуну айт. Жаңы жылдын башы менен. Жаңы жылдын башы менен утушка жетип отурасыздар. Утушуңар кут болсун, аман болгула. Мындай жетишкендиктерге жүрөк жеткиле. Баарыңарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Туугандар, азыр могу жерге төрт капитан команда жерге түшүп койгула, калганыңар атта тура бергиле медалыңар менен. Азыр ошол жерге тизилип туруп сүрөткө түшүп алалы. Инстаграмга Төрт капитан чыгасыңар. командалар жерге түшпөй Инстаграм. койгула медалыңар менен. Медалдарын балдарга бербейсиңер. Медалдары жок, сүрөткө түшкөндө артта калгандай болуп калган аттар. Азыр биринчи сүрөткө түшүп. Кара жылга азыр могул жерден Кара жылга командасынын капитан командасы. Ушул жерден азыр ушул команданы түптөп башынан аягына чейин жүргөн Тилек байке сөз берип коелу. Келиңиздер, урматтуу, ардактуу туугандар. Аябай күчтүү оюн болду. Жаңы жылдын астында баарыңыздарга кааларым ийгилик. Күчтүү командалар баары тең. Ошолордун күчтүүсү жеңип отурат. Чоң рахмат. Билегиңерден күч кетпесин, такымыңардан күч кетпесин. Ар дайым ушул кыргызымдын намысын коргоп жүрө бериңиздер баарыңыздар. Жакшылыктарда жолугушалы, тойлордо жолугушалы. Эң биринчиден баарыңарга кааларым бөөдө кырсыктан тышкары оюндарды көргөзүп жүрө бериңиздер баарыңыздар. Ийгилик баарыңыздарга. Уюштуруучу топторго да чоң рахмат ушундай. Келиңиздер. Жакшылыктын астында ушундай ат жалында ойноп күлүп эле жүрө бериңиздер. Нарындын жигиттери өссүн мындан ары да. Ай вали. Эми машина силердики. Айдаңыз байке, бул болбой калат. Кетти! Айлангыла. Айлангыла, Ay ay ay, баракелде. Ана көрөчү, алыстан көрөчү, кандай кыдырып күйшөт. А бул ушундай утуп алышты. Мына сыймык деген ушундай. Эмгекчилдин жигиттери, эми жүр билем, Зак байкеге барам.